Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Москвада таксидеги жамааттын 80%ы биздин кыргыздар эмгектенишет. Ошол мекендештерибизге, кудай кааласа, «Дружба» таксопаркы болуп көрбөгөндөй бекер машиналарды берелик деп чечиптир. 1-октябрдан, кудай кааласа, ноябрга чейин, кудай кааласа, бир ай бою ким көп иштеген болсо, ошол паркка катталып, ушул машиналарды ала аласыздар да. Могу экономго коелу, кудай кааласа. Экономдон бир ай бою ким көп иштеген болсо, ошол утуп кетет. Бул комфортко, комфорт плюска, анан доставкага. Газель, Портерде иштегендер алардан кем эмес иштейт, аны жакшы билесиздер. Парктын пайызы 2%, андыктан группадан группага таратып, жакшы ой пикириңиздерди жазып кетсеңиздер болот. Лизингке машинадан алып чыгып беришет экен. Эрлан ака, ассалому алейкум, кең тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Ассалам. Алтасызбы? Жакшы, түзүк. Атайын эл үчүн мотивация болсун эл деп үчүн баштадыңыздар. Мотивация болсун деп баштадык, кудай кааласа деп. Парк бир жылдан бери иштеп келет. Ошого кичине адамдарга мотивация болсун деп ушу машиналарды койдук. Жакшы. Бул машина эконом менен доставкага. Доставкасы дагы барбы? Бул машина комфорт плюс, комфорт, грузовойго коюлат. Экинчи орунга набор болот, набор ключ болот. Үчүнчү орунга видеорегистратор. Ушу таксиге керектүү нерселерди койдук. Анан машиналар таза. Парк боюнча айтып кетсек, парктын проценти 2%. Паркта иштегендерге лицензия бекер, бекер алып беребиз. Канча күн лицензияны. иштегенден кийин бекер алып бересиз же жакшы түшүнбөй Жок, калдым. Если машинасы бар, бирок лицензия кимге алышын билбей, ушундай болуп аткан болсо, лицензияны бекер алып беребиз паркта иштегендерге. Паркта иштегендерге анан лизингке машина чыгарып беребиз. Каалаган Жакшылап ойлонуп ала беришет да. И переведи друга бар паркта. Өзү кошулуп туруп, аркасынан если досун алып келсе, досу 10 күн иштей турган болсо, 1000 рубль счетуна которуп коебуз же болбосо картасына которуп коебуз да. Эгер беш адамды алып келсечи? Беш адамды кошулуп туруп, 10 күн иштеп беш туруп, адамды алып келе турган болсо, беш адам, бунун аркасынан келген адам, беш адам 10 күн иштей турган болсо, 5000 которуп беребиз. Либо балансына салып беребиз таксометрге, либо картасына которуп беребиз 5000. Жакшы экен. Акча чыгаруулар 24 саат бою? Акча чыгаруу 24 саат. Акча чыгаруудан проблема жок. Болгон эмес. Болбойт проблема. Акча вывод тарабынан проблема болбойт. Диспетчерский 24/7 болот. Ошол дагы эмне? Машинанын абалдары кандай? Машинанын абалдары жакшы. Машина таза, чирик тирик деген жерлери жок. Машинаны бир айландырып тартып койсоң. Мына, көрүңүздөр, Шевролет Ланос, 1.6 объем, механика. Комплектациясын өзүңүздөр жакшы билесиздер, туугандар. Мына ушундай. Нексия дагы чириги жок экен, а? Нексия дагы таза, Нексиянын чириги чириги жок. жок экен. Жыл канча экен мына? Нексиянын жылы 2004. 2004 жылы. Муну полный комплектациясы бар экен могуну. Караңыздар, электро көтөргүчтөр, ГУР болуш керек буларда. Ал жерден ГУР, болот ГУР буларда. Бар. Ооба. Мына ушундай абалда, туугандар. Нексия менен Ланос тика сиздерди күтүп турат, туугандар. Андыктан чамданыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып, жакшы ой тилектериңизди айтып кетиңиздер. Айта кетчү нерсе, анан неме грязный эсептелинет. Грязный. Грязный, комиссиясы кошо ичинде. Грязный эсептелинет, анан балдар как положено текшерилет, өзүнө өзү заказ кылган, анан эки адам иштеген, ушулар обязательно текшерилет. Оюн 31 күн болсо, 31 күн өзүм текшерип турам. Звонок кылып, чалып, чтобы өзү эле иштеп атабы же башка водитель кошулуп Махинациялар алды. бар мунун дагы. Махинация болуп кетиши мүмкүн да, бирок махинация Жол бербейм дең. Жол бербейм. Оюн, кудай кааласа, прозрачный болот, таза болот. Иштегендер утсун. Иштегендер утсун. Чындыгында могу 1-сентябрдан башталып калды, кудай кааласа, могу бул уже иштей турган айлар келди абы дейм да. Мектеп башталды, студенттер Сезон келди. башталды, ооба. Сезон башталды. Ыкчамданыңыздар. Негизи сезондордо канчага чейин тапса болот доставка ушу Яндекстердечи, таксиде? Таксиде өзү в среднем 10 000 иштесе болот, таза, комиссиядан сырткарычы. В среднем 10 000 иштесе болот. Анан кичине мотивация бар болсо, дагы бир аз көбүрөөк иштесе болот. Анан айта кетчү нерсе, эс алып, эс алып иштей бересиздер. Путевой листтерге карап. Айткандай, путевой лист, базадан чыга турган путевой лист, путевой листти жасап беребиз өзүбүз. Документтериңерди ыргытып койсоңор, путевой листти келип алып кете бересиңер. Ишиңизге ийгилик, Эрлан ака. Ар дайым элдерге мотивация берип, шык берип, ушундай оюндарды дагы да уюштуруп жүрө бериңиз. Кийин дагы болот да эми, кудай кааласа, буну өткөргөндөн кийин. Кудай кааласа, бул беспрерывно болот. Ортодо кичине тыныгуулар болот, может, 10 күн, может, бир жума тыныгуу болот дагы. Каждый ай коюлат, кудай кааласа. Если подключение көбүрөөк боло турган болсо, кийинкисинде, кудай кааласа, таксиге жарай турган машинаны коюп берем, кудай кааласа. Жакшы. Туугандар, мына ушундай түшүнбөгөн суроолор болсо, төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Ишиңиздер ийгилик, тынч амандыкта. Кудай кааласа, ойлонбоңуздар, курс дагы көтөрүп калар. Эки адамды бири башы бириктирсе эле, курс боюнча сөздөр болуп атат да. Азыр курс түшүп кетип, акча сабай туруш керек, андай мындай депчи. Көтөрүлүп атат го секин секин курс. Кудай кааласа, тынччылык, аманчылыкты ушу Ютуб аркылуу көрүшүп тура берелик. Рахмат, туугандар, жакшы ой калтырып кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.